Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 29-ноябрь 2020-жыл, Өзгөн мал базарындабыз. Тагыраак айтканда, азыр сиздерге ургачы торпок, кунажын, саан уйлардын бааларын билип бермекчибиз. Дагы да эскертип айта кетейин, көпчүлүгү ургач эркек айта кет деп атат. Бул видеодо жалаң гана ургач торпок, кунажын, саан уйлар болот. Ал эми букалар өзүнчө бир видеого чыгарылат. Көрүңүздөр. Урматтуу агалар, инилер, эгер сиздерде сатылуучу мал жандык, кыймылсыз мүлктөр болсо, ушул номерлерге байлансаңыздар болот. Видео кылып, өтө жакшы кылып чыгарып беребиз. Байланышыңыздар. Ака, торпок канча деп атасыз? Торпок 30 ками бар деп атат. 30 ками бар, чоңу. 30 ками бар. Үчөөнүн 30дан ками бар. Бунун 26 ками. Мына үчөө 30 ками бар экен. Мына ортодогу 26 000 кеми бар дейт. Мына 30дар базар канча сурады? Мунун 27,5. 27,5 сурады, бербедиңиз, а? Жакшы. Кичинекейдичи? Кичинекей 23 сурап атат. 23. Бул канча айлык болуп калат мына кичинекейи? Бир 4 айлык да. 4 айлык, а? 4 айлык экен. Жакшы. Базарыңыз берсин, ака. Мына торпок 35 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, аба? 32,5. 32,5 сурады, бербедиңиз. 35. Арзанбы, ака? Нормально эле. Орто, орто дейт. Мына көрүңүздөр, бүгүнкү күндөгү баалар. Мына 4-5 айлык торпоктор канча? 25 000 дедиңиз, а? 25тен кеми бар. Базар канча сурады? 22ден сурады, бербедим дейт. Мына бүгүнкү күндө көрүңүздөр, торпоктун баалары. Мына дагы торпок, ургач торпок да. Булар бул жерде бардыгы эле ургач торпоктор азыр. 23 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады, аба? 21 сурады, бербедим дейт. Мына бүгүнкү күндөгү торпоктун баалары. Мына торпок 25 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады? 22 сурады, бербедиңиз. 22 000 сом сурады, бербедим дейт. Мына ургач торпоктор 25 000 сомдон кеми бар дейт. Байтыбы? Байтыбы. Базар канча сурады, ака? Оны билбейбиз, мынаны 23,5га сурады. Мына ак майла торпок дейт, 23,5га сурады. Канча деп атасыздар? Биз 28 кеми бар деп эле турабыз. 28 000 сом кеми бар дейт. Бирок бүгүнкү күндөгү 23,5га сурады. 23,5га сурады. Бербедиңиз. Бул ооба. Жакшы. Талаадан кармалып эле келди. Эти байланма торпок экен да? Ооба, байлана элек. Ошондой. Болду. Рахмат. Мына ургач торпок 34 000 сом. Базар ушул 30га бүтөбү десе, бүтпөйт деп атат азыр. Бүгүндөгү баалар. 8ге бербей атат. Мына ак чаба, ак. Ала канча? Ала 25. 25. Базар канча сурады? 18. 18 сурады, бербедим дейт мына. Ургач торпоктор. Мына 28 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, аба? Базар 26га жакын сурады. 26га жакын сурады, бербедим дейт мына, көрүңүздөр. Мына 45тен кунажындар, а? Бир жашардан өтүп калган. Базар канча сурады, ака? 40ка бербей койдуңуздар. 40ка бербей койдук дейт. Мына эти жакшы экен бирок союшка. Көрүңүздөр. Азыр мындай карлар эрип, баткак болуп, эме болуп калды. Мына бүгүн Өзгөн базарына топоз кириптир, эки топоз. 32 000ден деп, мына наркысы 32 000ге сатылыптыр. Бүгүнкү күндөгү топоздордун баалары. Мына кунажын 45 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, ака? 39 сурады. 39 сурады, бербедим дейт. Мына базар бир аз неде проход болгонго тыгын болуп атат. Мына эко кунажын 40 000ден, эко 80 000 деп атат. Базар канча сурады, ака? Базар канча сурады? 34, 33. 34, 33 сурап атат экен мына. Бүгүнкү күндөгү кунажындын баалары. Мына кунажын 50 000 сом кеми бар. Базар 46 000 сом сурады, бербедим дейт. Көрүңүздөр. Базарда мындай тыгын болгонго аркадагы кунажындар ham кысып калат экен. Мына кунажын 35 000 сом кеми бар. Базар канча сурады, аба? Базар канча сурады? Базар сурап атат дейт мына. Бүгүнкү күндөгү баалар. Мына азыр кунажын катарда алтыны тууган уй. Азыр бооз, боз эмес, точно билинбейт дейт. 55 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады, аба? Базар бир кам 50 сурады. Бир кам 50 сурады, бербедиңиз. Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Мына суроолор боюнча дагы бооз куналжын. 55 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады? 49. 49 сурады, бербедиңиз. 49 сурады, бербедим дейт. Мына бүгүнкү күндөгү бооз куналжындын баалары. Базарыңыз берсин, ака. Мына куналжын 40 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады, аба? 35 сурады, бербедиңиз. 35 сурады, бербедим дейт мына бүгүнкү күндөгү. Мына жаныңыздачы, аба? 60. 60. Бул тууганбы? Бир тууган. Базар канча сурады муну? Аба. 55 кылып атат. Боозбу? Бооз экен. Базар 55 болот экен. Болду, ака, базар берсин. Мына бирди тууган куналжын 45 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады? Эми эле келди. Эми эле келдик дейт. Саан уй торпогу менен. Торпогу эркек 70 дедиңиз, а? 70 000 сом кеми бар дейт. Базар канча сурады, аба? Сурады. Ар кандай сурап атат. Наркыңызчы? 85. 85. Мына торпогу эркек, тургачы бул торпогу. Мунун торпогу эркек экен, мунун дагы. Базар муну дагы сурап атат. Ар кандай сурап атат. 70 сурап атат экен. Жакшы, базарыңыз берсин, ака. Мына саан уй торпогу менен канча? 75. 75 миң. 75 000 сом. Торпогу ургачы, эркекпи? Ургачы. Ургачы. Канчанчы баласы, аба? Жетиге жүр. Алтынчы баласы дейт. Канча сүт берет? Сүтүн билбейм дейт. Мына желинине тарт деп суранып атышат, көрүңүздөр. Сүтүн катындан сураш керек да. Бүгүнкү күндөгү саан уйдун баалары. Сүтүн эми катындан сураш керек дейт. Өзүм билбейм дейт. Жакшы, ака, базарыңыз берсин. Катынам. Мына үчүнчү баласы саан уй. Торпогу ургачы. Баасы канча дедиңиз, аба? 90 000 сом дедиңиз, а? Базар канча сурады? 70 сураптыр. Мына желинин да көрүңүздөр, желини ушундай эме экен. Бүгүнкү күндөгү саан уйдун баалары. Мына саан уй торпогу эркек. 75 000 сом кеми бар. Биринчи баласы экен. Желин да көрүңүздөр. Көпчүлүгү желин тартып суранып атышат. Бүгүнкү күндөгү саан уйдун баалары. Базар канча сурады, ака? 68. 68 сурады, бербедиңиз. Жакшы. Мына саан уй торпогу ургачы, торпогу өтө кооз экен азыр аралаш. Канча дедиңиз, ака, баасын? 85 кеми бар. Биринчи баласы же экинчиби? Биринчи баласы экен. Желин да көрүңүздөр. Ака, канча сүт берет? Бир саат эле сүтү бар. 5-6 литр сүт берип атат. Базар канча сурады? 79 берди, бербедиңиз. Мына торпогу эркек саан уй 110 000 сом кеми бар. Базары канча сурады? 102 000 берди. 102 000 берди, бербедиңиз. Канчанчы баласы? Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы экен. Канча сүт берет, ака? 7-8 литр сүтү бар. Желин да тартып көрсөт деп көбү суранып атышат. Дагы тартып көрсөтөйүн. Кээ бири туура түшүнөсүздөр. Сурап атышат көбү. Мына өтө кооз ала уй экен. 100 000 сом кеми бар. Торпогу менен. Торпогу ургачы, эркекпи? Ургачы. Ака, канча сүт бар? 6-7 литр сүт берип атат азыр. Азыр 6-7 литр сүт берип атат экен. Мына торпогу 3 күндүк торпок экен. Көрүңүздөр. Базар канча сурады? Ар түрдүү сурап атат. 90, 92 берип атат азыр шума. 90, 92 сурап атат экен, бербей атат мына торпогу менен. Урматтуу агалар, энелер, сиздер бүгүн Өзгөн мал базарындагы ургачы торпок, кунажын, саан уйлардын бааларын билдиңиздер. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.